Кыргызстанда 14 июл саат 10:00 карата коронавирус жуккан жаңы 421 учур катталды. Анын ичинде аялдар 259, эркектер 162. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында саламаттыкты сактоо министрлигинин коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова билдирди. Анын маалыматына ылайык, жалпы коронавирус жуктуруп алгандардын саны өлкө боюнча 11538 адамга жетти. Сутка ичинде жуктурган жаңы учур Бишкек шаарында 176, Чүй облусунда 87, Ош шаарында 58, Ош облусунда 6, Жалал-Абад облусунда 40, Баткен облусунда 21, Ысык-Көл облусунда 31, Нарын облусунда 1, Талас облусунда 1. Кыргызстанда бир сутка ичинде 109 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыкты. Республика боюнча бүгүнкү күнгө карата жалпы 3569 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Мындан сырткары үйдө изоляцияда дарыланып жаткан жарандардын арасында 1426 киши айыкты. Жалпысынан өлкө боюнча айыккандардын саны 4995 кишини түздү деп билдирди ал. Ахматова кошумчалагандай, ооруканада чыгарылгандардын кайталап алынган анализдери терс болуп чыккан. Ал эми коронавирус жуктурган 149 адам каза болду. Депутаттар Никитенко, Момбеков жана Акаев парламенттин кезексиз сессиясын чакыруу тууралуу Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабековдун атына кайрылуу жазышкан. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы билдирет. Ага байланыштуу парламент төмөнкүлөрдү билдирет. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламентине ылайык Жогорку Кеңештин сессиясынын ортосундагы мезгилинде төрага президенттин, өкмөттүн же Жогорку Кеңештин депутаттарынын 1/3 кем эмесинин сунушу боюнча парламент кезексиз сессиясынын чакыруу укугуна ээ. Кезексиз сессияны чакыруу жөнүндө сунуш, себебин, коргоо сунушталган суроолордун жана өткөрүү мөөнөттөрүн көрсөтүү менен төрагага жиберилиши керек. Тагыраага жогоруда аты аталган депутаттардын сунушуна Жогорку Кеңештин депутаттарынын 1/3 кошулушу зарыл. Талас облусунун ар бир районунда 50-60 орундук даярдалган. Бул тууралуу өкмөттүн Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Марат Мураталиев брифингде билдирди. Анын айтымында облуста эпидемиологиялык абал туруктуу жана көзөмөлдө турат. Таласта күндүзгү стационарларда 661 орундук даярдалган. Ал жерде 6291 адам келип керектүү медициналык жардам алышты. Учурда облуста 1554 адам даарыланууда. Ар бир райондо 50-60 орундуктарды да уюштурганбыз. Ал эми Талас шаарында Газпром комплексинде да орундуктар түзүлгөн, дейт ал. Мураталиев жарандарды үйдөн даарыланбастан күндүзгү стационарларга барууга чакырды. Анын айтымында карантин режимин киргизүүдөн мурда экономикалык тармакты ойлош керек. Азыркы учурда көп тармак өздөрүнүн демилгеси менен жабылып жатат. Биз жапкан жокпуз. Бир гана чектөөлөрдү киргиздик. Алар Талдыбулак постунда айрым унааларга чектөө киргизилди. Мал базарлар жабылды. Облус аралык каттамдар токтотулду. Калгандарынын баары толук кандуу иштеп жатат, дейт ал. Марат Мураталиев Таласта бүгүнкү күнгө чейин дары-дармектердин баасы кымбаттап кеткен учур катталган жок. Финпол жана монополиялык каршы күрөшүү кызматы дарыгерлерге барып түшүндүрүү жүргүзүүдө, дейт ал. Жеке өзүм орун басарлар менен бирге район, аймактардагы дарыканаларга чейин барып, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатабыз. Бүгүнкү күнгө чейин дары-дармектердин баасын жогорулап кеткен учуру катталган жок. Керектүү дарыларды да жарандарыбыз жөнөтүп жатат. Монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги катуу көзөмөлдөөдө, деди ал. Мураталиев маалымдагандай, күндүзгү стационарларга дарыканалар ачылып, ар жерге керектүү дары-дармектер коюлган. Жалал-Абад облустук ооруканасына 2 кычкылтек концентратору тапшырылды. Бул тууралуу Жалал-Абад мэриясынан билдиришти. Тойбос Адал Азык компаниясы Жалал-Абад облусунун ооруканасына 2 даана кычкылтек концентраторун берди. Бүгүн мэриянын аппарат жетекчиси Эрнест Зиядинов компания өкүлдөрү менен жолугуп, концентраторлор ооруканага тапшырылды, деп айтылат маалыматта. Жалал-Абад шаардык мэриясы кайдыгер карабаган ишкерлерге ыраазычылык билдирет. Курук жөтөл болсо, дем алганыңызды байкап туруңуз. Дем алышыңыз начар эмеспи, кыйын эмеспи? Дем алышыңыз, дем чыгарышыңыз.
Онлайн кеңеш берүүнүн ыңгайлуулугун дарыгерлер да сезип жатышат. 45 жылдык эмгек тажрыйбасы бар дарыгер Жумагүл Бекмурзаева түзүлгөн шарт баарын жөнөкөйлөштүргөнүн билдирет. Ал адамдар ортосунда байланыш болбосун деп убакыттан аралыкты сактап күнүнө 20га жакын бейтапты кабыл алууда. Көпчүлүк дене таонун көтөрүлүп жаткандыгын айтып, бир үй бүлөдөн 3-4 ооругандар кайрылып жаткандыгын билдиришүүдө. Көбүнчө температура болчу. Көбүнчө тамак ооруп атат. Биринчи күндөн эле ушундай симптомдор менен көкүрөгү ооруп атат, баш ооруп атат, ич өткөндөр болуп атат. Көп эмес, бир 10-20% кайрылуучулар ич өтүп атат. Кийин мына 4-5 күн өткөндөн кийин температуралар түшкөндөн кийин аябай алдары куруп атат. Аппетиттер жок болбой, ага да аябай беспокоиться этип ушундай звоноктор. Мен ушундай болуп атам, жакшы эле болуп калдым өзүм. Температурам жок, бирок такыр аппетитим жок, алым куруп атат, тердеп атам дегендер көп. Дарыгер азыр өздөрү барып көрүнүү бир топ түйшүк жаратып, бейтапканага келип каттоого туруп, кезек күтмөй машакаттары бар экендигин айтат. Мунун баары бир топ убакытта алат, кээде дарыгер кабыл алууга үлгүрбөй да калууда. Онлайн кеңеш берүү борбору COVID-19 илдетинин жайылып жаткандыгынан улам ачылды. Жарандарды аралыктан кабыл алуу жугуштуу илдеттен сактайт. Ошондой эле ар бир телефондук чалуулардан кийин дарыгер бейтаптарга эң керектүү болгон кеңештерди айтууда. Өттө эле переживать этпесеңиздер деп айтып атабыз. Бул акырындан кетет. Суюктуктарды көбүрөөк ичкиле, муздак ичпегиле, ысык ичкиле, тердегиле, витаминизированный тамактарды жегиле, витаминный комплекстерди ичиңиздер, кыймылдагыла. Дарыгердин онлайн кеңеш берүү борборунда жогорку категориядагы дарыгер, терапевт жана ординатор дарыгер, алардын жардамчылары тартылган. Бир жуманын ичинде 200-дөн ашуун бейтаптарды кабыл алышты. ОШЖ ишкерлеринин демилгеси менен COVID-19 боюнча жарандарга акысыз онлайн кеңеш берүү борборун түзүп, дарыгерлердин айлык акысын, тамак ашын жана жол акысын да өздөрү каржылап беришүүдө. Андан сырткары мобилдүү топ муктаждыктарды жаралган обсервациядагы жана стационардык борборлордогу медицина кызматкерлерине даректүү жардам берүүнү колго алышты. Бизде азыр ошто 130га жакын мүчөбүз бар. Биз өзүбүздүн мүчөлөрү менен чектелбей, болгону биз долбоорду алынып чыктык. Бул жерде максат бул жеке кызыкчылык эмес, бул шаардын, областтын бир муктаждыгын убагында чечип калуу болот да. Ошого кандай гана ишкерлер болбосун, баарына бириксе, болгону отчётун да жүргүзүп, баардыгын ачык айкын жүргүзөлү деп атабыз да. Мунар Иса жеке ишкердик менен алектенет. Мейманкана туризм тармагында иш алып барат. Башкаруу кеңештин мүчөсү катары өзүнүн мейманканаларын стационардык борборлорго берип, эми болсо жеке ишкер Тилек Токтогазиев жана экинчи борбор калаадагы ишкерлер биригип, Ош шаарында кислороддук станция курууну көздөшүүдө. Эми алганда биз дагы кошулуп, азыр Тилекке жардамдашып, биз дагы кислороддук станцияга биз да салымыз болсун деп, как раз биздин ошо эмне кылабыз деп атканыбызга ошолорго биз кислородный немелерди алып берейин деп атабыз, станция курганы биз дагы жардам берейин деп ошону бүгүн тилек болуп, кысасы биз ИЖА ишкерлери болуп чогулуп бүгүн чогулгабыз. Кудай буюрса эмнеге кетет, канча кетет, ошолордун баардыгын тактап ошо областной больницага, анан городской больницага главный ошо кислородный станцияларды куруп алсак, буюрса ал кислородный концентратка караганда, берки кычкыл тек концентратка караганда кыйла, акчасы да арзан болот экен и долговечный болот экен, анан көп адамга жетет экен да. Жеке ишкерлер ассоциациясынын ошто 130дан ашуун мүчөсү бар. Пандемия маалында жеке ишкерлер жарандарга жана медицина кызматкерлерине ар тараптан жардам көрсөтүп жатышат. Ал эми кайрымдуу ишкер долбоорунун алкагында онлайн кеңеш алуу үчүн жарандар 0552 1181 19 жана ушул эле номерге 0552 жана 0772 коду аркылуу кайрылып кеп кеңеш алса болот. Гүлжан Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.